Биз дагы эле университеттин коллекциялык питомниги, алма багы жайгашкан участокто турабыз. Бул жерге 300 алма тигилген. Бул сорт өзү Айдорет деген кышкы сорт. Мынакей, уже байлап, мөмөлөрү пайда болуп калганын көрүп атасыздар. Бул баягы 8-апрелдеги сууктан кийинкиси да, бир топ үшүп кетти. Эми бүгүнкү күнгө дейри бир жолу сугарылды. Мынакей, капель тамчылатып сугаруу системасы иштеп атат бул жерде. Анан буга дейри биз чөп биттерине каршы, андан кийин паршага каршы, анан бир жолу алманын куртуна каршы иштетүүнү жүргүздүк дарылар менен, пестициддер менен да. Эмки жумада дагы ошол паршага каршы, анан алманын куртуна каршы дагы иштетүүнү жүргүзөбүз. Негизинен бул тигилгенине 3 жыл болду. Мына бул төртүнчү жылдагы, төртүнчү жыл жашоосунда жүрүп атырат. Ортосунда аралыгы 3 метр, ар бир өсүмдүктүн ортосундагы аралык 80 сантиметр менен. Анан түшүмдүүлүгү, сорттун мүнөздөмөсүнө караганда, ар бир гектардан 90 тоннага кадar берет деп жазылган мүнөздөмөсүндө. Бизде былтыр эле жаңы байлады. Анан жалпы кандай түшүмдүүлүктү айта алына тургандыгын биз айта албайбыз. Негизинен студенттер муну дагы жазындагы, эрте жаздагы өсүмдүктү иштеткенден баштап ага дейин кесип, обрезка деп коет го орустар, ошо обрезка кылып, андан кийин пестицидтер менен чачып, анан күзүндө келишкенде уже түшүм жыйнаганга катышып калышат. Негизи бул бактын максаты студенттерге мөмө өсүмдүктөрдүн, анын ичинен алманын өстүрүүнүн технологиясына үйрөнүү болот да.